Ровно 10:00 oldu. Girip geldi. Bak. Assalamu alaikum Aleykümselam. Игілік бүгінгі. Мен айтқам жана сіздерге немецкий уақыт бойынша жүруші деп. Саат 10:00 oldu. Бұл жақта журналистер даяр. Макадан Кепсанбаевич жамаат менен Оушқа өз доушун бергенин келди. Әлихан деген. Бұл жаққа, оң жаққа. Sağ. Бұл жақта бар. Hadi жақсы тәбір алып берсін. Hazır. İşini düz alıp ver. Koşturduğunuz. İşte. Ой, где ты? Bizge orunda jagalbaya olsa. Adaхан Кепсанбаевич ең кичүү Әлихан деген баласы менен биргеликте Больше, меньше. Как? Референдуме я не понимаю, какие вопросы ставят они. Referandum жөнүндө. Спасибо. Так. Шайлов. Да, вот. Нет. Еще раз. Вытащите еще раз. Так, есть, да? Есть. Сюда подходи. Даже аппарат не хочет прикрыть. Аппарат каалабайт. Правильно поставлен вопрос. То есть это уже нарушение, да?
А? Это уже нарушение. Попробуйте наоборот развернуть. Вот так? Да. Оказывается. А вы галочку правильно? Погладить, чтобы вышла, она закрыла. Правильно делать квадратик. Наоборот. Офигеть. Обратно скручиваем. Пожалуйста. Аппарат. Аппарат кабыл албай атат. Да, это техническая проблема. Вот. Ты что? Konstitutsiya o'zgartirgan suyultirilgan protsedura tak açıklandı. Birimizi çok uzak davranmış gerek. Ben dokunmasıyla ilk aydan gelmesi ortaya çıkıyor. Президенттің міндетін атқарушы конституциялық реформа жүргізілбей 28 октябрьда ең легитимсіз болып тұрған жол кеңес конституцияға өзгертілді. Екінші тур болып қалса қайсы талаптың нақтылап келесіз? Аның бар отырып сөйлесеміз ақылдасамыз. Сөйлесулерсіздер. Как вы оцените свои шансы второго тура? Без второго шанса не обойтись. Второго тура. Мы без второго тура не обойтись. Конечно, потому что кандидатов много. И теоретически, и практически это невозможно на первом туре, если кто-то пытается или даже допускает происходить. Это, мне кажется, что это не так. Конституциялық талаға кейішсе, doğru емес iş hareketlerine makul болушса, қайрадан 5 октябрьдан өтіп алынған шешімдер барын жоқтан шығарып, конституциялық талада іштейміз деп уәде берішсе, қарап қаламыз. Ахмет Назарович, шайлоо таза өтөт деп ишенесизби? Шайлоо таза өтпей жатқандығын кечетен берісінде көріп тасады. Мына машиналар менен жүрүп алып Бишкектин ичинде, Кыргызстандын баардык жеринде көчмө добуш берүүлөрдү көрүп тасады. Мындай жапайычылыкты менимче ушул эгемендүүлүк алган 30 жылдын ичинде көргөн эмеспиз. Силер эле макулсуздарбы, көрүп атасыздарбы, социалдык тармактардан көрүп атасыздар. Кандай башалагандыктар болуп жатканын көрүп атасыздар. Анын баарына баа бере турган коомчулук берет деп ойлойм. А как вы оцениваете вообще чистоту выборов в плане агитации? Сколько было нарушений? Что отвечали ваши сторонники, ваш штаб по этому вопросу? Грубейшие нарушения, вопиющие нарушения мы фиксировали. Мы несколько кандидатов совместно подавали в экскурсию. Мы собирали, наши штабы собирали пресс-конференцию, там все рассказывали, говорили и показывали, документально показывали, в соответствии с законодательством и Конституцией. Но, к сожалению, как всегда, ни Центральная избирательная комиссия, ни районные арбитражные суды, тем более Верховный суд, не стал защищать конституционную независимость. Поэтому как они проводятся, как они собираются проводить, как они будут проводить итоги, это уже дальше вопрос. Вы сказали, что теоретически даже не может быть такого, что выборы закончились одним туром. Если не будут вторых туров, означает, что вы не признаете выборы. Не так не Вы будет. знаете, в любом нормальном цивилизованном государстве пользуются итогами опроса. У нас экзит-полы не проводятся, но в течение месяца проводились различными компаниями социологические исследования. Социологические исследования показывают, что на сегодняшний день идет Надумаров 47%. На втором месте идет Джакарта. На другие источники посмотрите, потому что ни один из кандидатов пока что не набирает более чем 50%. Я исхожу из тех показателей, которые проводятся в нашей республике. Я опираюсь на результаты этих. Если выборы закончатся одним туром, означает, что вы не признаете эти выборы.
результаты. Знаете, так ставить вопрос нельзя, означает так. Но то, что Государственный комитет по национальной безопасности вмешивался в период тестирования, вам всем известно, это впервые. Вы слышали об этом, да? Когда у нас было? Это подтверждено там? Но, во всяком случае, они не опровергли. Шайдың күннен кейін киімден қандай жоғалғанына байланысты. Егер де ушундай бір жапайыркычылык жол менен эле жеңип кетебиз деген болсо, бул көп мырзабай жакшы калды. А эгер нече дагы Тулпар мамлекеттер шериктештигинин КМШнин жалаң парламент мүчөлөрү иш парламент ассамблеясында ошолор менен жолугушуу болгондо биз айттык, эгерде кандайдыр бир мыйзамсыз жолдор менен кетип жаткан болсо, аракеттер ошого жүрүшөт. Нааразычылык акциясы дегенде туура кабылдашыбыз керек. Мына жердеги болуп аткан мыйзам бузуулардын баарына эл тарабынан кандайдыр бир реакциялар болушу. Шайлоодон кийин саясий туруктуулук орнойт деп ойлойсузбу, же болбосо шайлоонун жыйынтыгынан көз каранды болобу? Жыйынтыгынан көз каранды, эгерде биз келе турган болсок, биз 5-октябрдан кийинки чечимдерди баарын жокко чыгарып, как говорится, обнулили деп, кайрадан Конституциянын палатасына кирип, биз баардыгын мыйзамдын чегинде Жыйынтыгы кандай болуп жатат? жыйынтыгы ар бир талапкер өз бойдот, мен үчүн келишүү. Биз дагы ошондой ойдон алсабыз. Многие спрашивают, почему вы не надели маску. Маску надевать, вы же знаете. Даже без сырой эмнеге байкоочуларыбыз жок. Кайсы жерде жок? Бул жерде. Байкоочулар бизде Кыргызстандын дайым айтам, ар бир Кыргызстандын жаранын үйү Нуримановдун штабы, ар бир кайдыгер эмес, өлкө кайдыгер эмес караган жарандар Нуримановдун байкоочулары. Сиз өзүңүз айттыңыз, мына мыйзам бузуулар менен өтүп атат деп шайлоо. Шайлоодон кийин негизи пландарыңыз кандай? Шайлоодон кийин менимче борбордук шайлоо комиссиясы мыйзамдын негизинде бардык берген арыздарды карап чыгышы керек. Биз кечээки күнгө чейин бир топ документ тештирип бердик. Алар кандай чечим кабыл алышат? Ийгилик, аманчылык, жакшылык болсун. Лаки азыр добушун берип, журналисттердин дагы суроолоруна кыскача суроолорун берип, өлкөдөгү саясий туруктуулук көз каранды болот деп айтты. Ошондой учурда иштердин жүрүшүндө шайлоо күнгө аз убакыт калганда дагы мыйзам бузуулар эреже бузуулар болгонун шайлоо комиссиясына далилдер менен кайрылышат. бул жерде көз карандысыз эл аралык уюмдар го дейм. Участкасынан чыкты. Лаки ушундай достор. Как чыкты? Баарыңарга рахмат. Урматтуу достор, биз сиздер менен коштошобуз. Эми биз эфирди жыйынтыктайлы, колдон келишинче силерге тез алып бергенге аракет кылдык. Руслан Мамасадыков, сен аман бол. Негизгиси. Ошол калгандарга ийгилик.